Бүгінгі азыр қабыл алып, мәселені кейінгі отырып, ошондой кылып атып, президент жөнөтүп коёлу. Ошо менен бүгүнкү суроо. Бул экинчи жолу, 2 жылдан бери биз мэрди чакыра албай атабыз. Урматтуу өкмөттүн өкүлү. Сиз айтып атасыз, билесизби? Мыйзам боюнча биздин укугубуз жок депчи. Бар. Бишкек шаарынын мэрин Кыргыз Республикасынын премьер-министри бекитет. Сиздердин укугуңуз жок болсо, биздин укугубуз бар. Бишкек шаарынын мэрин бияка чакырганга, келтиргенге, мыйзамды сыйлаганга. Мына Бишкектин 4 мэри отуруп чыкты түрмөгө. Бардыгы курулуш тармагындагы көйгөйлөрдөн улам. Бул аздык болот о. Эмне үчүн Бишкек шаарынын мэри бүгүн келген жок, билесизби? Анткени анын капиталдык курулуш башкармасы курулуш тармагындагы коррупция боюнча кылмыш иши козголуп абакта жатат. Вице-мэри абакта жатат. Башкы главный архитектор бүгүн каякта? Кылмыш иши козголуп жакында үйгө мана чыгып турабы? Мына ошол коррупциялардын алдын алайык деп комитетте ушундай күн тартибине маселе коюлса, Бишкек шаарынын мэринин кылганы ушул. Мурун Суракбатовдо келчү эмес. Бүт ар бир 3-чү кылмыш Кыргызстанда ушу курулуш тармагында тендерлерден, корутунду алуудан комитет ушул коррупциялыктарды демонтаж кылайын деп, ушу көйгөйлөрүн кайын деп өздөрүнүн сунушун берип атса, бириси да келген жок. Өзү келбеген аз келгенсип, бир дагы өкүлүн башкармасын жөнөтпөптүр. Бул деген эмне? Бул деген саботаж. Мен айтып коеюн, мына 2018 жылдын апрелинде чыккан Кыргыз указ токтому бар. Билесизби? Билесиз да урматтуу. 2 жылдан бери ала албай жүрөт. 2 жылдан бери Бишкектин архитектурасын өздөрүн ала албай атат. Саботаж кылып атат шаардык кеңештер. Анын үчүн? Анткени мурунку мэр өзү курулуш тармагында аракет кылганда. Эмне үчүн бүгүн келбейт? Ошондуктан мен колдойт Кубанычбек Мырзабековичти премьер-министрге сунуш берип, комитеттин өзгөчө чечими менен Бишкек шаарынын ошол курулуш тармагы жетектери вице-мэри жана бүгүнкү жыйынга келбей койгон Бишкек шаарынын мэриясынын башкармалык башчыларын бардык кызмат ордуларын карап чыксын. Керек болсо кызматтарынан четтетсин. Мындай болбойт да. Мына бюджетке келгенде бүт министрлер келет. Ушул жерде жалдырап көздөрүн алайтып отурат. Өткөрүп берип коелу, өткөрүп койгула деп. Биз карайбыз ушул өкмөттүн ишине, эл үчүн деп. А бүгүн карачы, бир дагы министр келген жок. МЧСтин орун басып отурат, Гостройдун орун басып отурат, госсекретарь орун басарын жөнөттү. Эртең айдоочусун, жардамчысын жөнөтөбү. Ошондуктан мен сунушту толугу менен колдойм. Кызмат абалдарын карап чыксын. Сиз өкмөт башчыга өзгөчө жеткирип барыңыз бүгүнкү комитетте болгон нерсени. Мында болсо биз дагы кийин өкмөттүн ушундай эле сураныштарында биз дагы кворум кылбай ачпаган биздин колдон келет. А бирок эл кыйналат да. Эшек судан өткөн соң ушундай кылыш керек мен? Бул текеберчилик, кенебестик эмес, кемеңгерлик эмес. Рахмат. Баары тең күтүп атышат. Кандай жооп болот, кандай чечим болот? Кайсы жол менен кетебиз? Мамлекеттин келечеги кандай болот? Ишкерлердин келечеги кандай болот деген чоң бир көйгөйлүү маселе. А бул жерден биз бир эмес, экинчи жол чакырдык. Экинчи жолдагы комитетти игнор кылып мэр баш болуп келбей атышат. Биз берге кайта эле чакырып чогулта беребизби? Биз берден азыр келбесе дагы чечимин чыгарып туруп тапшырмай беришибиз керек. Өкмөткө, прокуратурага. Биз иштейбизби же карап отурабызбы? Инвест климат деген качан болот бизде? Экономиканы кантип көтөрөбүз? Эгерде ушинтип жүрө берсек, жоопкерчилик жок болуп атат бул жерде. Улам жылдырып атканыбызды эл билбей атат. Общественность билбейт. Биз ушунда бакылдап сүйлөп калабыз. Кээ бир гана депутаттарды көрсөтүп коет экен. Болбосо общий ушу биздин комитеттин жүрүшүн элге чагылдырбай атат биздин пресс-секретарга. Мен өткөндө дагы эмеге катыштым, көчөгүн тиги бюджет боюнча комитетке. То же самое келет экен, 1,5 саат тартат экен, кетип калат экен. Азыркы биздин айтып аткан көйгөйдү эл билиш керек. Мэр ушундай бизди игнорирует эткенин баарын эл билиш керек. Президент угуш керек. Исполняющий обязанности президент билиш керек. Анан биз сүйлөп кала берет экен, булар каалагын кыла берсе эмнеге кимге баш ийет бул мэрия деген. Именно ошо мэрдин вопростору көтөрүлүп атса, ошондо өздөрү келип чуркап келбей, баардыгы өзүнүн службаларын жибербей отурса, биз ушунда отура беребиз. Ошон үчүн ушуреки бүгүнкү муреки депутаттардын сүйлөгөн сөздөрүнүн баарысын, болгон претензиясынын баарысын прессага чыгаргыла. Телевидениеден көрсөтүш керек, эл билсин.
Анан эле бирдеме десе эле депутаттар иштебей атат дейт. Мына иштебей буттосуп атат өздөрү. Өкмөттө ошондой, и мына мэрияда ошондой болуп атат.